Медицина билим жок. Мен элдик медицина билимим бар да, элдик дарыгер деп коет. Бул элдик медицинада эч кандай лицензия, эч кандай болбош керек. Бирин ошол экенин сактап кала турган болсом, мен дарылайм, а сактап калбай турган болсом, жок, мен дарылабайм. Дагы складыңыз барбы? Бар, айтып атпаймынбы, ал аягын көрсөң, көзүң чакчаят. Кыргызский метод да. Мыйзамды деген кандай мыйзам деген? Мыйзам деген иштегенин көрө элекмин да. Ал эмне деген сөз? А бул чөптөр да негизи баягы санитардык норма менен сакталышы керекпи? Мына санитардык норма, мына санитардык нормага ким койнуңга салып алыш керек. Өзүн элдик дарыгер деп атаган Дүйшөн Чомоев менен болгон маекти сунуштайбыз. Эскертүү: бул эч кандай жарнама же көрүүчүлөрдү элдик медицинага багыттоо эмес. Берүүдө Дүйшөн Чомоев бейтаптарды кантип дарылайт, чөп чарлар кандай шартта сакталат, билими, лицензиясы тууралуу сурайбыз. Мен Чомоев Дүйшөнбек, элдик дарыгер, тамырчы табып, көбүнчө баягы мүнөз деп коет, баягы тамыр кармагандан кийин ысылы суукту айырмалап туруп, ошого жараша мүнөзгө салып, анан ар кандай ачытма, мондай чөптөрдүн түрлөрү менен дарылайм да, негизги, основной. Анан баягы жеңил желпи, жанагындай спайка, массаждар дагы колдонсо болот. Основной чөп чар менен. Мындай могу тапчылыктын эме кеңеши деген китеп, бул бешинчи менин басылышы. Кыргыз элдик медицина боюнча, дары чөптөр боюнча уже бешинчи китеп басып атам. Анан азыр, мисалы үчүн, мына бирөөлөр дарылар алат бул жерден. Ушундай дары, бир 150, 200гө жакын дары чөптөрдүн түрлөрү бар. Бул негизи кандай ооруларга шыпа деп? Бул ар кандай ооруларга шыпа бул. Мисалы үчүн, мен азыр мен дары бере турган болсом, бул череп давлениеге, жүлүү нервтерге, анан жүрөктүн нарушение эткен болсо, кан суюлтууга. Бул жерде мындай айтканда, 100 чөптүн түрү болсо, 100 ооруга болезнь да. А сизде кандайдыр бир лицензия барбы саламаттык сактоо тармагы? Саламаттык сактоо лицензия илгери болгон бизде. Баягы илгери, мындай айтканда, неме, научно исследовательный институтта биз совместный врач менен чогуу иштешчүбүз да. Ошол убакта Омурбай Нарбеков деген аксакал болгон, ал өзү өтүп кетти. Анан ошондо бизде ошонун карамагында иштечүбүз. Андан кийин болду, мен, мисалы үчүн, башкалар, башка медицинада иштеген, дары чөптөр боюнча иштегендер баары жоюлуп кеткен. А мен баягы ошол ойдон ошону калыптандырып, ошо Омурбай Нарбековдун ишин дальше улап, дары чөптөр менен, ошо менен иштеп кеттик. Бизде баягы мындай лицензия тигүү деген болбойт. Бул элдик медицинада эч кандай лицензия, эч кандай болбош керек. Бирок, конечно, баягы дары чөптөрдү тергенде аларга уруксатсыз терүүгө болбойт. Уруксаттар бар э? Конечно. Ошо онкологиядан да дарылайт деп мындай комментарийлерден окудук да. Анан бул кандайча дарылайсыз? Мен онкологиядан дарылаганда, онкологиядан ар кандай, онкологиянын түрлөрү көп да. Мисалы үчүн, ички органдар болот, мисалы үчүн, маткадан сезгенген болот, бөйрөктөн сезгенген болот, шишик болуп келген болот. Алардын баарынан дарыласа болот. Только мен уу коргошунду колдоном, бирок уу коргошунду мен негизи эмеге көбүнчө 90% сырттан ачытма түрдө тартканга, 10% ичүү жолдору менен дарылайм да. Мисалы үчүн, баардык эле ооруларга. Онкологияга сиз уу коргошунду? Онкологияга уу коргошун сунуштабайм. Мен онкологияга сунуштай турган дары дармектер менде андан мыктылар бар да. Мисалы үчүн, жана курт кумурскалардан жасалган, дан уруктардан жасалган. Ал онкологияда боюнча, мисалы үчүн, уу коргошун ал дартты айыктырбайт. Уу коргошун только вирус инфекцияны гана өлтүрсө болот. Аны менен дартты айыктырам деген уже мүмкүн эмес да. Мен, мисалы үчүн, мына 30 жылдан бери дарыгер болуп кылып жүрөм. Уу коргошун, мисалы үчүн, бир жылда бир тонна, бир тонна, бир тонна терип алам сузамырдан. А бирок мен көбүнчө сырттан колдоном да, а ичирүү боюнча аз. Жандар. Мен эмнеге сурап атам? Мындан бир 2 жыл мурун болуш керек, 12 жашта бир ошо колунан шишик болуп келген бала ушу сизге келип көрүнүп, дарыланышкан экен да. Анан бул кандай дарыланды эле ошо онкологиядан? Эми Саркома. Мен, мисалы үчүн, бир жыл бир, мисалы үчүн, менде, мисалы үчүн, бир жылда бир 1000ден, 2000ден ашык жок, 20 000, 30 000ге чейин чукул болуп кетет. Бир жылда? Ооба, бир. Анан алардын ар биринин өзүнүн эстеп калышы кыйын болот да, көп кайрылат да. Мына азыр эле язва оору боюнча мына отурат бир экөө анан андайлар. Негизи ошо онкологиянын шишигине кандай чөптөр кетет, муну барбы бул жакта? Шишигине биякта, онкология шишигине мына неме бар, мына неме, адрашман деп коет, тысячелистник деген чөп бар тетиякта, тысячелистник деп койгон, итсийгек деген чөп болот. Мынакей ушундай чөптөр, булар шишиктерди, сырттан шишиктерди сымайт эткенге, именно эле уу коргошун эмес, уу коргошун жараланган жерлерге, жанагындай өтө жанагындай гноить эткен, инфекциясы болгон, вирусу болгон болуп, ошого болгондорду гана оорусун колдонсо болот. Болбосо бул жерде, мисалы үчүн, менде азыр бияктан көрсөтсөм да болот, складта азыр бир тоннадан ашык ар кыл чөптөрдүн түрлөрү бар да тиги складта. А мындай жана химия оор дарыланышат да алар, эме, онкология менен жарыккандарчы. Анан ошол химия баягы кетире албаган шишикти ушундай чөп чарлар кетирет деп айта аласызбы же кандай? Чынын айтканда, чөп чар эч качан раковой болезньди арттыра албайт, мүмкүн эмес, только поддержка. Кандай поддержка? Поддержка. Ошону алдын алыш керек, жараланып кетпешин, ашынып кетпегенге жол бергенге болот да. Анан өтө ашынып кеткендерге чөп мүмкүн эмес айыктырыш. Конечно, шишик, жанагындай туюк жаралар, жеңил желпи жараларды анан айыктырса болот да. А мен уруктандарда, мына, мисалы үчүн, мен уруктандарда мына. Бул эмненин уругу? Лен деп коет, зыгыр. Мына ушундай уруктандардан эми ар кандай, мисалы үчүн, ооруларда 62 оору болсо, 62, мисалы үчүн, уруктандардын түрлөрү болот да. Мен азыр тигерде жазылып турат, актары деп жазган. Ал жерде тогуз уруктандардын түрлөрү болот. Ал язваларга, жанагындай жаман ооруларга, ичеги ооруларга, ошолорго колдонулат да. Ошол сизге кайрылган бейтаптардын бир канча пайызы мындай ийгиликтүү дарыланып кетти? Мен аны так точно айтпайм. Мисалы үчүн, кээ бир адамдардан ашынып кеткендер болсо, аларды мен врачка гана жөнөтөм. Эми врачтан чыгып калып, айла жок десе, поддержка кылганга жана уу коргошун колдоном, уруктандарды колдоном. А так мен мындай алганда, мындай чынын алганда, негизгиси өзү, мисалы үчүн, 1000 киши көрсөм, бир 30%, 40% чоң жардам бар да. 30%, 40% мындай айып. Мындай 100% чандалар баягы жеңил желпи оорулар, оорунун алдын алуу боюнча мүнөз кармаш керек. Жеңил желпи, мисалы үчүн, шишик бар, желкабыз деген бар, ошолорго жеңил мен алдын алып дарылайм да көбүнчө. Анан өтө ашынып кеткендерге, ушундай вынужден, мен уу коргошун ичсем эле айыгам дегендер бар. Мен ал ичем десе да, мен ага көтөрүмдүүлүгү начар болсо, бербейм, жок, бербейм дейм. Жаш балдар кайрылабы кичи? Жаш балдардан кайрылат. Эми жара жураларга, жөтөл бөтөлдөргө, аларга настойлор бар даярдалган. Жаштар сироптор бар, мисалы үчүн, диадит турат, сироптун түрлөрү бар: отхаркивающий, баягы какырык жумшатуучу, өпкө ооруларга, тигиндей мындай тамактын сезгенгендерге, жанагындай зобтор болуп калат, ошолорго настойлор жасалат. Жалаң эле чөп эмес, настой. Кадимки медицинага кандай көз караштасыз? Кандай? Кадимки медициналык. Мен медицина менен совместно иштейм да, бирдикте. Алардын диагноз чыгаргандан кийин мага кайрылса, алар мен оңой дарыланганга. Анан өзүм баягы ысык суук менен дарылайм десем, алар жанагы ысык суугун чыгарганга эле болбосо, медицина менен совместный иштешем да, бирдикте. Ал кандай болуп калат бирдикте болгондо? Бирдикте болгон, мисалы үчүн, кеңешип. Мисалы үчүн, мына азыр язвага келип атат. Мен операцияга бербейм деп атат, туурабы? Өзү мына берди бир аял. А мен аны операция бербей туруп, язваны эми 80-90% дарыласа болот. А эгерде совсем жеткирип калса, язваны айыктырганга мүмкүнчүлүк болбой калса, жанагындай хирургский болуп кала турган болсо, муну хирургский, баягы бычак менен алып гана дарылаш керек деп кеңеш берем да. Демек, эгерде бейтап өзү медицина жолунда дарыланууну каалабай, сизге Каалабай, дарыбай келсе, анда мен колуман келгенче дарылайм да. Мисалы үчүн, мына бул аял киши азыр мен операцияга болбойм, өтүм жок, операциядан корктум. А муну акырындык менен язваны дарылаганга болот. Адам өзү ыңгыздар болсо, аларды любой айыкпаган оору болбойт, айыктырса болот. А эртеңки күнү келип, сизден бир лицензия сурап эме кылса, кандай дейсиз? Бизде лицензия суроого эч кимдин укугу жок. Мен элдик дарыгермин. Элдик дарыгерде лицензия деген жок, Кытайда болгон. Адамдар баягы өмүрүн тобокелдикке салып, баягы келип атат да, сизден дарыланам деп. Келип атат. А келип атканда мен айтып атам: өмүрүн ошол эркин сактап кала турган болсом, мен дарылайм, а сактап калбай турган болсом, жок, мен дарылабайм деп, врачка бар деп коем болбосо башка жака бар деп коем, болду. А мисалы, бул чөп чарлар башка дагы бир ооруларды козгой бериши мүмкүнбү? Сөзсүз түрдө козгойт. А мен козгобогудай кылып уже, ошон үчүн мына китеп жазып атам да. Бүт могу китепте, мисалы үчүн, мына могу китепте, мына, дары чөптөрдүн любой түрү бар. Мына, только Кыргызстанда колдоно турган дары чөптөр бар да. Анан мен ал козгой турган болсо, мен ал чөптү бербейм, козгобой турган кылып аракет кылам да. Каяктан тересиз бул чөптөрдү? Токтогул, Саркамыш, Чаткал, Барскондон, Кыргызстандын любой бурчунан. Аны сиз кантип мындай исследованиядан өткөрөсүз, чөптөр ушуга дары экен, буга дары экен деп? Ал уже изучать этилген да, медицинада да, элдик медицинада да. Мен 30 жылдан бери, жалаң 15-20 жыл ушуларды кайсы ооруга дары, кайсы ооруга дары эмес, бул жагын иштеп чыктым да. Ошон үчүн китеп жаздым да, иштеп чыктым да. Мисалы үчүн, азыр любой медицинада, медикте могу эме, тиги эмне деп коет, могу чөп чар боюнча медик любой келсе, мен аны жаңылдыра алам, анткени ал билбейт. Мисалы, сиз могу чөп эмне деп атадыңыз? Лен. Лен дедиңиз э. Муну ушу жана онкологиядан шишиктен деп айтып кеттиңиз. Жок, шишикке болбойт бул. Ким айтты шишке деп? Мисалы, ушуну берем деп, жана онкологияны сүйлөшүп атканда. Мен берем деп айткан жокмун. Шишик, жанагындай туюк жаралар, жеңил желпи жараларды анан айыктырса болот да. А мен уруктандарда, мына, мисалы үчүн, мен уруктандардан, мына. Бул эмненин уругу? Лен деп коет, зыгы. Бул кайсы, кандай? Бул только баягы өттүн начар иштеши, анан ичтер катып, геморрой оорулар болсо, өттүн иштөө функциясы бузулса, ошолорго, анан ичегилердин парты кетип калса, ошолор берилет да. Эч качан онкология бул жарабайт. Жок, бул жана айтып сурап атканым, ошо жанагы 12 жаштагы бала ушундай лен ичиптир да, айтып атат да, ушундай лен беришкен, лен ичкенбиз деп. Анан ошону сурайын деп аткам да, бул кандайча исследованиядан өттү, андай? Исследование медицинада өткөн бар да. Бул лен өткөн? Ооба, 100% өткөн бар да. Лен деген медицинада, аптекада сатылат. Лен деген это же бул өттүн ичегилердин иштешин. Анан мен андан тышкары геморрой болуп ооруган, ичегилер катса, ич катса, ошолорго мен колдоном да. Орточо эсеп менен бир миңдей адам жылына кайрылат дедиңиз э? Миң башта, андан да көп болот. А баалары канча болот орточо эсеп менен чөптөрдүн? Баалары, мисалы үчүн, ар кандай 100 сомдон чөптөр 500 сомго чейин болот. Анан жанагындай уруктандардан жасалган, жанагындай өзүмдүктөрдөн жасалган, балга жасалган дары дармектер болсо, ал 2000ден 3000ге чейин болот. Мисалы, бул дандар канча болот? Бул дан 300 эле сом болот. Бул кандайча эсептелинет, граммы 300 сомбу же? Эме, 200 грамм 300 сом. 200 граммы 300 сом болуп эсептелинет э? Чөптүн 300 граммы 500 сом болот. Мисалы үчүн, азыр мен чөп салсам, мисалы үчүн, бир азыр балага, баш ооруган балага төрт беш чөптүн түрүн салам, 300 граммга чейин болот. Ошо 300 граммды бир ай ичет да. Баягы өзүнүн нормасы бар да. Бөлүп бөлүп. Бул чөптөр негизи атайын бир условияда сакталышы керекпи, атайын бир шартта? Сөзсүз түрдө условия бар. Эмне тиякта турат, складта. Дагы складыңыз барбы? Бар, айтып атпаймынбы, аягын көрсөң, көзүң чакчаят. Ал жерде миңдеген тонна, жүздөгөн тонна чөп бар. Ушул жакта эле? Ооба. Сиздин медициналык билимиңиз барбы? Медицина билимим жок. Мен элдик медицина билимим бар да, элдик дарыгер деп коет. Негизи дипломуңуз барбы, кайсы бир тармакта? А мен инженер механик. А элдик медицинада бул кандай? Бул тайка тайындардан, апамдардан өткөн да, эми неме, наследственный деп. Так, ошо да. Дозировкасы кандай болот? Иә. Дозировкасы кандай болот? Кандай? Дозировка. Дозировкасы эмне? Өлчөм канча өлчөм? Өлчөмү 300 грамм деп атпаймынбы? 300 грамм 1 литр сууга демделет да. Просто карабай эле салып аралаштырдыңыз да. Азыр общий эле небиси багы киргизский метод да. Көкүмөр ермен дедим э. Ошо карабай туруп эле уруп туруп, анан ичилет да. Так, бүттү. Адырашман калды. Салдым муну. Бир суроо болуп атат да, ушунун баары бир мыйзамдуу деп эсептейсизби, ойлойсузбу ошону? Кандай дейсиз? Мыйзамдуу? Мыйзамдуу деген кандай? Мыйзам деген иштегенин көрө элекмин да. Ал эмне деген сөз? Мыйзамдуу. Жок, бул туура келеби дебейсиң. Эми мунун баарын тең сбор да. Баягы кыргызский аралаштырып туруп, анан азыр бөлдүрөм. Мына морекини жакшылап аралаштырат да, үчкө бөлөт да. Үчтүн бир бөлүгүн жетиге бөлөт. Жетинин бир бөлүгүнүн ошо 300 грамм болот да. Ошо 300 грамм 1 литр сууга божум болот. Анткени могу ченелген да. А чөптөн аллергиясы барларга? Аллергиясы бар болсо бербейм. Анда аллергиясы болгондорго болбойт да. Чөп өзү аллергик да. Болбойт. Складыңыз ушубу? Мына дары чөптөрдү сактаган склад ушул жер. Мүшөктөргө сактайсыз? Мүшөктөргө сакталат. Мондай жерге турбаш керек. Анан бул жерде көрүн, бүткүлдөй, мисалы үчүн, төө куйрук, гүлкайыр деп ар бир чөптөрдүн өздөрүнүн аттары, ошолорго перестелип салган. Мына орошун, мына мондай, мына мондай майдаланып бүт даярдалат да. Уу коргошун могу? Бул уу коргошун. Анан мына бүт ушундай жерде, мына азыр бүтүп атат, түгөнүп атат. Анан бал 1 тонна, беш, 3 тонна бал жетпей калат мага. Эми менден бир суроо да, жана Хашым Зайналиев дегенди уксаңыз керек. Укмаксын, көргөм да. Ал киши орто жолдон бир камалып чыгып, мындай аябай мыйзамсыз жүргүзүп атат деп аябай айтышкан да. Анан ошол боюнча сизге дагы ушундай келсе, эмне деп айтасыз? Мисалы үчүн, ал жасаган ишти мен жасабайм да. Мен деген элдик дарыгермин, ал деген бизнесмен да. Ал деген операция кылып атат, лазить этип атат, медицина менен каршы болуп атат. Мен, мисалы үчүн, дары чөптөр только баягы андай зыяндуулугу, анан тигиндей операция тигүү кылып ийгендерге мен жол бербейм да. Анын кылган иштеринин баары тең, мындай айтканда, грязный да. Ал кишинин жасаган стационар жасатып атат, 1 грамм чөбү жок, а элди дарып атат. Как это болбойт? А бул чөптөр да негизи баягы санитардык норма менен сакталышы керекпи? Мына санитардык норма, мына санитардык нормага кимде койнуңга салып алыш керек. Жок, эми баягы кир болуп калыптыр деп атпайбызбы? Кана кир болуп калган чөптөр сакталып турат да. Бул эмеде эме колдонордо жууш керек, ал как положено жуулуп тазалаш керек. Анан бул жерде мына ушул, булар негизгиси, булар кургак, нымдуу жерге болбош керек да. Анан чөп көп калат. А бирок чөп, мисалы үчүн, 1,5 жылга эле, а тамырлар 3 жылга чейин эле сакталат. 3 жылдан кийин уже жараксыз болот да.